Ассаламу алейкум, сиздер менен Бил YouTube каналы. Урматтуу мусулман бир туугандарым, мына ушул көрүп турган экиге бөлүнгөн деңиз туурасында Аллах Таала Курани Каримде мындай дейт: Бисмиллахи ррахмани ррахим. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. Эки деңизди кошуп агызды, экөөсүнүн ортосунда тосмо бар, бири бирине кошулбайт. Башкача айтканда, туздуу жана тузсуз деңизди аралаштырып жибербей турган парда бар. Ал тосмонун кандай турганына Аллахтан башка эч кимдин акылы жетпейт.